Урматтуу судья, адвокаттардын берген өтүнүчүн колдойбуз, конечно, бирок чыгабызбы, чыкпайбызбы, аны сиз ак үй менен кеңешип чечесиз. Бизге белгилүү, айрыкча мына ушул прокурорлордун шефинясы Аида Салянова өзүнүн кетирген катачылыгын оңдош үчүн жан талашып сизге да киши жөнөтүп атканын билебиз, булардын дагы кыйнап атканын билебиз прокурорлорду: силер сүйлөбөй атасыңар, силер начар иштеп атасыңар депчи. А өзүнүн ошибкасын эч ким билгиси келбейт. Бул бир жагы. Экинчи жагы, мына Кумтөр боюнча бүтүндөй республика уже билди, Кумтөр эмне болуп атканын билди да. Эгер биз камалып калбаганда, мынчалык деңгээлде билмек эмес экен. Бул менин оюм да. Мына кечээ күнү ушул өкмөттүк комиссия барып текшерди. Биздин аркабыздан депутаттык комиссияга ишенбөөчүлүк көргөзгөндөй болуп туруп барып текшерди. Биз казып чыккандын ашып кетсе 70%ин алып келип, Жогорку Кеңештен окуду. Мен толук угуп отурдум ушуну радиодон. Андан сырткары, мына өзүлөрү 30 жылдык стажы бар Динара Кутманова деген айлана чөйрөнү коргоо боюнча экспертти жалдап барышкан экен, биздин эксперт, Кыргызстандын. Мындан сырткары дагы группа бар экен, төрт бешөө, алардыкы дагы ошо 20-30 жылдык стаждары бар. Булар эмнени айтат? Булар 5 миллиард долларга чыгым болгон деп эсептеп чыгышты. Так суммасын эсептеп чыкты. Биздин комиссия эсептеген эмеспиз, кийин тергөө тобу келсе эсептесин дегенбиз да. Бул 5 миллиард десе, Темир Сариев айтып атат: жок, андай болбойт, аны төлөй алышпайт да деп атат. Мына интервьюсу турат. Аны төлөй алышпайт да деп туруп, 152 миллион штраф салып атат. Эми баягы деңиздин тамчысындай нерсени салып атат да. Буга ким жооп берет, 5 миллиард долларга? Эгерде дагы ушинтип отура берсек, биз ушундай сот залында ушак териштирип отура берсек, бүгүн 5 миллиард долларга чыгым болсо, 5-10 жылдан кийин 10-20 миллиард долларга чыгым болот да. Ким жооп бериш керек ал үчүн? Ким? Прокурорлор жооп береби, бизби, сизби же бул адвокаттарбы же ак үй жооп береби? Бирөө жооп бериш керек да негизи. Ошондуктан, урматтуу судья, биз, Кудайдын буйругу бир күнгө жазып турат, ошол күнү чыгабыз. Башыбыз аман эсен чыкса, ушул жерде отурганда ушул ишти аягына чыгарабыз, бул бойдон калтырбайбыз. Эмне үчүн 5 миллиард долларга чыгым келтирип атса, Сариев 152 эле миллион, аны төлөй албайт да Динара деп, экөөбүз урушуп кеттик деп могу эксперт айтып атат. Сариев менен мен урушуп кеттим. Ошон үчүн бул жөн калбаш керек. Муну кыргыз эли да, жалпы журтчулук билип коюш керек ушуну. А биз эмне, комиссиянын көз карашы менен иштешибиз керекпи, мыйзамдын көз карашы менен эмес? Эксперттер санап берип атат. Анда эмнеге бул эксперттерди жалдап барды? Бюджеттен, мына могу отурганыбыздын баардыгыбыздын чөнтөгүнөн кетип атат. 47 миллион сом коротушту ушуларга берип. А мен бюджеттен бир тыйын алган эмесмин. Аларга караганда эки эсе көп эксперттерди иштеткен, 40ка жакын экспертти. А булар 20 экспертти иштетип, 47 миллион сом коротуп атат. Бул дагы сиздин, мына ошол эле прокурорлордун да чөнтөгүнөн кетип атат баары. Эмне үчүн муну айтышпайт? Эмне үчүн мына прокурорлор бизди күнөөлөйсүңөр дагы, ушундай фактыларды силер күнөөлөп чыкпайсыңар? А силердин бул милдетиңер да түздөн түз. Андан сырткары, ошол эле шефиняңар Аида Салянова 1,5 миллиард сомду бюджеттен тиги списать этип салып атат, налогдон. Эмне үчүн муну көтөрбөйсүңөр? Биз тиги талкуу болгон учурда муну дагы айтамын, урматтуу судья, талкуу болгон учурда мен беремин сизге, өтүнүч келтиремин, жай аныктама чыгарышыңыз керек генпрокурор боюнча, Аида Салянова боюнча. Бул мыйзамдын талабы, менин талабым эмес. УПКда так көрсөтүлгөн. Канчанчы статьяда, 19-бу, 29-статьяда так көрсөтүлүп турат. Ошон үчүн мына биз баарыбыз эле, биз ушу тордун артында отургандар үчүн эле керек эмес Кумтөр, баарыбыз үчүн керек. Ошон үчүн тез аранын ичинде маселени чечип, ушул ишти аягына чыгарышыбыз керек. Бул биздин соттун же болбосо тиги прокурорлордун эле же биздин кызыкчылык эмес, жалпы Кыргызстандын кызыкчылыгы. Мамлекет бар болобу, жок болобу, ошол коркунучта турат азыр.